Ақтөбеде европалық сапаттағы құрылыш материалы өндіріледі. Азыр қарапа гранит менен қарапа тақтайшаларды шығара тұрған заводтың құрылышы аяғына шығып қалды. Мерчен бойынша ишқана жыл аяғына қарай ішке қошылып, керекті өчілерге бірінші өнімін жеткізе баштайды. Бұл өндіріш жайының өзгөчөлігі ар кезеңдін үлгісіне ылайық, ар қандай дизайндағы жана керекті көлемді өнім шығарғанында. Инвестициялық долбоордун жалпы нарқы 9,2 миллиард теңге. Керектүү чийки зат кору толық жергиликтүү жерден алынат. Көп узабай атамекендик рынактагы өнүмдүн чет өлкөлүк альтернативасы өлкөдө өндүрүлгөн сапаттуу буюм менен алмаштырылат, дейт адистер. Алгач өлкө аймактарынын суроо талабын канааттандырып, батыш Европа, батыш Кытай эл аралык унаа коридору аркылуу алыскы жакынкы мамлекеттерге экспорттоо көздөлүп жатат. Жобанын маңыздуулугу бул батыш Казакстанда теңдеши жок. Долбоордун маанилүүлүгү бул батыш Казакстанда теңдеши жок өнүм чыгара турган завод болот. Мерчен боюнча өнүмдүн көп бөлүгү Орусияга чет мамлекеттерге экспортолот. Ал өз кезегинде өзүбүздүн өлкөбүздүн чөлкөмүбүздүн салык төлөнүшү жаңы жумуш орундарынын ачылышына себепчи болот. Конкурентоспособность у этой плитки очень высокая. Бул плита атаандаштыкка туруктуу, себеби бул жогорку деңгээлдеги өнүм, сапаты да жакшы. Көлөмдөрү ар кандай болот. Эң кичинекей карапа граниттин көлөмү 30-30, ал эми эң чоңу 120-90 плитка болушу мүмкүн. Ишкананын кубаттуулугу жылына болжол менен 5 миллион чарчы метрди түзөт.